Ассалому алейкум, урматту Сак Ньюс каналын көрүүчүлөрү. Азыр акча алмаштырууну 3 июнга карата балдар менен таанышып өтөбүз. Бул Финка банкы. Лайк басып колдоп койсоңуздар, рубль кичине түшүптүр. Кыргызстан банк. Доскредо банк. Банк Азия, Бакай банк, Камбанк компания менен капитал обмен валют. Качан көп лайк бассаңыздар, рубль көтөрүлүп атат. Ошондуктан достор, лайк басып, колдоп коюңуздар, бизди катталганды унутпаңыз. Саламатта калыңыздар.